ички бөлүгүн, сырткы бөлүгүн, ошондой эле убактылуу кармачу жайларын көзөмөлдөчү камералар орнотулган. Бул камералар 24 саат бою тынымсыз иштейт. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгында жайгашкан нөмөт бөлүмүндө 8 район 4 шаардын ички иштер бөлүмдөрүн жана район шаарлардагы негизги көчөлөрдөгү коюлган видео байкоолор көзөмөлдөнүп турат. Бул элдин коопсуздугун сактоого жана кылмыштардын алдын алууга багытталган. Айта кетсек, бул камералар ошондой эле эл жайгашкан коомдук жайларга, мал базарларга да коюлуп атат. Бүгүнкү күндө бул видео камералардын койгон максаты ушунун негизинде биз көптөгөн кылмыштарды алдын ала жоюп атабыз. Кылмыштын бетин ачууга, тез ачууга аябай көп жардам тийип атат. Негизинен 6 айдын ичинде биз издөөдө жүргөн кылмышкерлерди 20 атуулду кармаганбыз видео байкоонун негизинде. Аталган ички иштер башкармалыгында жарандардын арыздарын ыкчам чечүү, коомчулук менен тыгыз байланышта болуу максатында коомдук кабылдама июнь айынан баштап иштей баштаган. Мурда мындай кабылдама жок болгондуктан жарандар тийиштүү жетекчилерге кире албай, убара тартышчу. Эми андай кыйынчылыктар орун албайт. Жумуштар президенттин эл менен тыгыз иш алып баруу боюнча берилген тапшырмасы жана ички иштер министринин буйругунун негизинде ишке ашууда. Коомдук кабылдамалар Жалал Абад облустук иштер башкармалыгында жана жер жерлерде шаардык иштер бөлүмдөрүндө жалпы коомдук кабылдамалар ачылып, бүгүнкү күндө иштер жүргүзүлүп жатат. Коомдук кабылдамалар акыркы үлгүдөгү жабдыктар менен жабдылып, 16 июндан баштап кабыл ала баштадык ушу коомдук кабылдаманы. Андан бери 13 жаран кабыл алынды да. Мен облустук ички иштер башкармалыгына кайрылгам. Мындагылар маселемди угуп, тийиштүү жетекчилерге билдиришип, маселемди чечип беришти. Мен ойлогом, барып көпкө чейин күтсөм керек деп. Бирок андай болгон жок. Тез арада чечип беришти. Мен мындагы кызматкерлерге ыраазычылыгымды билдирем. Ошондой эле коомдук коопсуздукту сактаган милиция кызматкерлеринин отурган имараттарынын эскилиги жетип, оңдоого муктаж болуп калган. Быйыл демөөрчүлөрдүн жана өздүк курамдын жардам менен оңдолду. Анда имараттын ички жана сырткы көрүнүштөрү ремонттолуп, кызматкерлер окуу машыгуусун өткөрүүчү аянтчага асфальт басылган. Андан сырткары техникалык базасы жаңыланып, жаңы унаалар алынган. 12 автоуна келген, 12 автоунанын 8-өсү бүгүнкү күндө жер жеринде иштеп атат. Анын 4-өө азыр мына бул жерде турат. 4-өөнүн документ иштери учетко коюу, оформление кылмай ошо иштер бүтүп атат. Буюрса бүткөндөн кийин 4 машинени жер жерине беребиз. 10-15 жылдын ичинде ремонт болгон эмес эле. Мына плацтардын, мына зданиялардын баары тең кичине көрккө келип, мына имараттардын иштерин карасаңар бүт баары өздүк курамга иштегендерине шарттар түзүлүп, мүмкүн болушунча баягы бардык аракеттер жасалып жакшы иштер болду да. Ички иштер министрлиги элдин коопсуздугун жана коомдук тартипти камсыздоо максатында 7 приоритеттүү багыт менен иштеп келет. Илияс Турдубай уулу, Баяман Тургуналиев, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.